Значит, ребята, мынаны ограждение бүгүн, так, Заманбек Башевич, мону расторгать эткиле, договордучу. Расторгать эткиле, полный ачып берсең, карачы, ушу акыбалын карасаң, мышык ыйлайт, э. Расторгать эткиле да, полный ичин генеральный уборка кылгыла. Карачы, эмне үчүн муну тосуп алды? Полный ограждениесин чечип алгыла. Баягы кароосуз калып кеткен эле, ошондой берген да, оңдогон жанынан. Жок, кереги жок оңдогон. Мен өзүм эле оңдойм. Өзүм оңдойм менчи. Ач могу жерини. Ай. Бул парк. Алейкум ассалам. Бул парк эмес эле, базар го, эй. Я. Бул эмне, арендадабы? Канча аренда төлөйт? А? Бир жылына 700 000? Ты что, елки, о, что, дурак? Охо. Аттракцион былтыр койду. Я. Аттракцион. Ай. Так, ким арендага алган бул жерди? А? А, эми Марс Исаевпа? Все, расторгать эткиле, полностью. Расторгать эткиле. Так, бул жерге аянты канча? Канча? Так, 2,5 гектар экен, а? 2,5 гектар болсо 5 миллион төксүн. Жаз, 5 миллион төксүн. 700 миң копейка төлөйт экен да бул. 700 миң бир жылына төлөйбү? Ооба. Айына 57 800дөн. 57 миң айына? Ооба. Э, туалет төлөп атат. 57 миң, э. Так, канча жылдан бери иштетип атат? Бул 5 жыл, 5 жыл. 5 жылды, так, 5 жылдык арендасын төлөйт. Жаз. 5 жылдык аренда ошондо 5 миллиондон болгондо 5 жыл. 25 миллион 5 жылдыгын төлөсүн. Жаз. Уведомление бергиле. Эгер төлөбөй турган болсо, расторгать эткиле дагы, полный мен өзүм иштетем. Мэрия өзү иштетет, кереги жок. Без него обойдемся. Эмне үчүн бир адам байыш керек? Эмне үчүн мэрия голый отуруш керек? Нечего. Так, могу огражденияларын полный алгыла бүгүн, түшүндүңбү? Ограждение полный алгыла, кереги жок. Мыналарды карачы, бүт мына кругом бардак. Мына караң, олар бардак. Мына. Мына кара, полный тазалаш керек. Полный тазалап, так, эме ким? Сен жардам бер, а? Сен жардам бер, балдар ташта бүгүн. Ичин уборка кылып тазалагыла. Макулбу? Так, ошондо э уялбайбы, э, кандай айына 50 миң төлөйт, э? Так, значит, Мээрим парк. Ошондо бул 5 жылдыгын төлөйт 25 миллион. Так, 5 жылдыгын 25 миллион төлөйт, жаздыңыз, а? Счет предъявить эткиле. Так, плюс мынау жаңы жылдан баштап жылына 5 миллион сом төлөйт. Кечээ жанагы келип кеткен 5 миллион төлөйм деп кеткен кайсы парк болчу? Навай. Навай парк, вот видишь, ал 5 миллион төлөйт жылына. И сразу предоплата кылсын. Түшүндүңбү? Бизге акча керек. Көчөт алышым керек, асфальт басышым керек. Могу 25 миллионду батыраак төлөп берсин. Если эметпей турган болсо, бүт баарын станциясы алып келсин, ачып койсун, мен өзүм иштетем. Мэрия иштетет. Сиз иштетесиз мынакей. Максат деле иштете берет. Любойго берсек иштетет. Түшүндүңөрбү? Все, срочно. Так, срок исполнения бүгүн канчасы? 19. 19-у. Так. Вторник, а? Вторник, среда, четверг, пятница күнү мага ответ айтасыңар. Түшүндүңөрбү? Все.